Президент Садыр Жапаров мамлекеттик дене тарбия жана спорт академиясына пландан тышкары барды. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров бүгүн 25 январда Турусбеков атындагы Кыргыз мамлекеттик дене тарбия жана спорт академиясына пландан тышкары барды. Ал жакка барганда мамлекет башчысы капиталдык реконструкциядан өткөн футбол жеңил атлетика манежин көрүп чыкты. Жүргүзүлгөн оңдоо иштеринин алкагында футбол жеңил атлетика менеджеринде жылытуу, желдетүү системасы жаңыртылган, жаңы терезелер жана кошумча жарыктандыруу орнотулган. Ошондой эле канализациялык тармактар жаңыдан салынган. Бардык ички жайларда дубалдары жана чатыры жылууланып, капиталдык оңдоо иштери жүргүзүлгөн. Машыгуу залдарында душ кабиналары, дааратканалар курулган. Эркин күрөш залында спорттук маттар жаңыланган. Алардын аянты азыр 2 эсе чоң. Стол тенниси бөлмөсү витраж терезелери менен өзүнчө залга айланган. Реконструкция жүргүзгөндө чуркоо жолдордун жана футбол таласынын үстүңкү бетин жабууга өзгөчө көңүл бурулган. Бул максаттар үчүн манежге европалык стандарттарга жооп берген резина жабуу төшөлгөн. Белгиле кетсек, президент Садыр Жапаров өткөн жылдын 4 майында академиянын абалы менен таанышып, футбол жеңил атлетика манежин толук капиталдык реконструкциялоо үчүн каражат табууну тапшырган. Жакшы да жарык болот. Светтер келип анан акка кадимкидей жарык болот. Ак свет.